Күндө кара сөздү баштаганда жандыраган жаштар, кыз жана уул. Мени ойлоп жүрбөгүлө, каяктан бул? Жерлигимди тааныштыра кетейин, туулуп өскөн жерим менин Токтогул. Мен бул жака келгеним себебим Кыргызстандын жүрөгү Бишкегим. Жаштарга жаңыча муну ошентип борбордо эмектенип иштедим. Дүйнөнү дүңгүрөткөн бирөөсү Америка рэпери Эминем. Эминемден эмине кенбекем. Максат коюп алдыга жүрөмүн, түрлүү жазып ырларды рэп менен. Көп ойлонуп отуруп жазамын, чанжыратпай ырларды ирет менен, ирет менен, ирет менен. Иреттешип, шалбырашып ырдашкан, чет өлкөнүн ырчыларын туурашкан. Өнүп өсөт жаштарың, өзгөрөт, калыбастан арттан заман баттан. Мен бирок айтарым: кыргызсыңбы, кыргызча, башка динге тил сатпа. Билгиң келсе, рэпти айтып берем. Илгерки тилибиздин байыркы айырмасы комуздун. Ар бир түркүн күй ойнойт, дүйнө элин таң кылып, аккордду жок бул ойнойт. Кыргыз элдин эреби ушундай болгон илгери, атадан калган акыл сөз, тойго чыккан бир кеби. Кадын сөзүм качан деп айтканды угуп ал, керегим сага жап, келиним сен ук. Оюн зоок, салт тамак, торпок кулап, беш бармак, сары жүргөн чучугу, туязык менен бал каймак, катырма, курут, сары май, актаган чай, курма чай, тосум шоро жармасы. Тозогубуз унутпай, тайган салып, куз салып, көкпөр тартып, ордатып, кызыл маяныбыз боз ийин сактайлы койбостон урдатып. Кыргыз журтуң сактагын, кыргыз элиң сактагын. Күйбөгөн жерим күй болуп, күйүтүм айтып жатканым. Кийинки муун элдери тилди бузуп келгени. Келгиле, жаштар, келгиле, сөзгө маани бергиле. Бир аз, бир аз болсо да тилди оңдой кетели. Ака ука дебестен, агайын дегиле, анака мынака дебестен, тигил жак, бул жак дегиле. Эжекесин акчы деп, тайекесин тага деп, додасы да дешкен, энем сенем дешкен. Кыргыздын ошол тил беле ойронгону орусча сүйлөгөндө койгула. Орус болбой, сак болбой, таза кыргыз болгула, таза кыргыз болгула. Сүйдүрүп айтат душманың, өгүзүп айтат тууганың. Туура сөзүң айтам деп, тууганыңа жакпайсың. Тилибиз так болгондо, динибиз таза эл болот. Дүйнөгө дүңгүрөп, тактуу кыргыз жер болот. Байыркы кыран баатырлар ажадасы бирден болуп, атагы чыгып кыргыздын борборубуз Манас жер болсун, эй. Кыргыз элге керектүү, түшүндүңбү иретти? Көңүл буруп турсаңар, айтайын эми тилекти. Биринчиден, дүйнөдө боло берсин тынччылык, дүйнөдөгү кан төккөн алыс кетсин жамандык. Каалаймын мен дайым, каалаймын ар дайым, ынтымакты сый менен боло берсин жакшылык. Экинчиден, дүйнөдө эң керектүү ден соолук. Узун болсун өмүрүң, көңүлүң ачык, жайдары болуп, эч оору болбосун, жараткан жар болуп, ар нерседен колдосун. Тилеймин кудайдан баарынан ден соолук оң болсун. Үчүнчүдөн, айтарым барыңарга: кайрымдуу болгула ата эне туугандарга, ишенимдүү бол элиңе, досторуңа. Жаман болуш бир поста, жакшы болуш асаста. Адамдыкты унутпа, намысыңды бек сакта. Жарык болсун мекенимдин күнү, үзүлбөсүн сүйүүнүн кызыл гүлү. Каалаймын дегеле, дегеле, бир келген өмүрдө ак сүйүү. Каалаймын дегеле, дегеле, бул жарыктык дүйнөдө ак жүрүү. Алман ак тилегин арнаган кабыл болсун дүйнөгө.